Selamun aleyküm dostlar. Bir canı çay iç içe. İsterim ben açık süleşkin ölüp etti. Kandayasın var. Bulutlu zefir. Ama lente agrize muşan için bayağı ildir gidip düşünük türek basın de. Bugün çöte manay. Ançamız. Ki içine. Nastırınca düşüp etti canım. Айвай, өзтүн адресибизге биз эмнелер чармачыл адамдар, артисттер, ырчылар, чоорчулар, актерлор. Карантин башталгандан баштап эле өзтүн адресибизге көп атака болду. Эмнеге силер жардам бербейсиңер, эмнеге силер чыкпайсыңар, кыргыздын тоюна барганда тонналап акча аласыңар го, аябай бай жашайсыңар го, силер эмнеге элге жардам бербейсиңер деп көп жаман терс негативдүү сообщенияларды алдык. Бирөөлөр активисттер чыгып артисттер силер тойго барганда дешти. Ошол жөнүндө ачык айкын сүйлөшкүм келип кетти. Эмнегедир каршы эмессиздерби? Өндөнсө эле сыймык болор энчи. Биринчиден мындай, биз артисттер, биз элден эле чыккан адамдарбыз. Эч кимиси бай эмес, эч кимиси кандай десем, то есть бай эмеспиз да биз, бай үй бүлөдө эмеспиз, элдин арасынан чыккан адамдарбыз көбүнчө. Анан биз деле акырынан оокат кылабыз. Мамлекеттик казынага кол салып, мамлекеттин акчасы менен жашаган жерибиз жок. Ал жактан байыган жерибиз жок. Өзүнүн эмгегибиз менен ыр жазып, өзүнүн чыгармачылыгыбызга салым кошуп тойго дагы, о, Нурлан, башка Нурлан эстербейби? Нурлан эстербейби? Анан өзүбүздүн эмгегибиз менен оокат кылып келе жатабыз. Бирок ошондо дагы сөзгө калып атабыз да. Бирок колдон келишинче чыгып аракет кылдык, жардам бердик. Кайрымдуулук иштери жасап атабыз, азыр дагы жасап атабыз. Жарамазан айтып мектеп куруп беребиз деп иш баштасак дагы жамандагандар пайда болду. Силер сагалап жугунду издеген иттердей болуп жүрөсүңөр деп. Жок, биз жугунду издеген жокпуз, биз элге жардам берели деп, мектептерди салып берели деп, билимге муктаж чет жактарда жыл мектептерде окуй албаган балдарга мектеп салып берели деп аракет кылып жүрөбүз. Чогулган акчанын баардыгы ошол жакка сарпталат. Анан өзүмдүн жашоом менен тааныштырып кетейин. Мен ушундай жөнөкөй эле бир бөлмөлүү батирде турам. Бул батир дагы өзүмдүкү эмес. Буну кыргызча кандай снимать этем деп койчу. Орусча. Бул кухням. Кухням эң жөнөкөй. Чайник, газ, холодильник. Кудайыма шүгүр. Бунун баары бирөөнүкү. Даңкайган дворецтерим жок. Азыр айдаган машинем жок. Анан узак өтөлүш. Мына ушундай эле үйдө жашайм. Бул кухням. Анан ары өтөлү. Ачык айкын айтып беринчи. Көрсөтөйүн. По домам деген мурун жылдыздардын үйүнө деген передачалар көрдүңөр беле? Көбүсү жасалмалык да. Жашырып калып берсин бир нерселерди көрсөтөбүз. Көрсөтчүбүз анан тажадын. Жасалмалыктан. Бул кире беришим. Мынча бут кийим бар, калган ушул. Шляпаларым. Бул жерге кирип келген эшик. Бул жак болсо достор. Кадимкидей ванна. Чакан ванна. Бул жак зал.
Bir komutalı bateri. Hütük, televizör, güzgü, divan, kızımdın manejı. Как обычно, кадимкидей эле кыргыздар жашагандай эле жөнөкөй. Эч бир байлыгым жок. Эмнесен. Гитарам бар. Бул кийимди болсо эртең таратам. Жөнөкөй эле аял мөкөөсүн атыбыз бул свадьбадан калган. Жөнөкөй эле шкаф. Кадимки элди эле жашайт бекенбиз. Hiç kanday daristir yok. Avalon giyimim. Bana açık aykın görsün. Namça giyim var. Göğümüz. Uzakta olsa gençeyim giyimleri. Minken çamça. Kızım da ne oturup uçuyorum. Bayca şey pekin. Ayo ya. Bırak. Bankta şötüm yok. Kudayıma şükür bırak. En çoğun yetişkendigim çağırmasılık başlangıdan beri. Atenemi iki bölmeli batır alıp bergen. Uslayasını tüzüp bergen. Bişkek'te yaşat. Üyünde barı var, yetiştiği. Ошол менин чоң ийгилигим. Менин максатыма жеткен бактылуумун деп эсептейм өзүмдү. Эми өзүмө кудайым бир сүйүү сатып алсам, дагы жутунбайм дегендейчи. Ачык айкын достор. Эч нерсе жашырбайм. Мен теримде жүргөн ырчыларымга, эми ырчылардын көбүсү эле ушундай жашайбыз. Бай эмеспиз. Бар эми арасында бутуна тургандар бар, байлар бар, чоң чоң үйлөрдө жашашат. Бирок көбүсү артисттер, ырчылар, актерлор көп акча таппайт. Мамлекет акча бербейт, каржылабайт. Биз өзүбүздүн күчүбүз менен эмгектенип тойлорго суранып барбайбыз. Тойлорго ырларыбыз чакканы үчүн, тойго уурдаганыбыз үчүн өздөрү чакырып анан барып ырдайбыз, кызмат өтөйбүз. Анан Курал Чокоев 10 тойго, 12 тойго барат деген сөздөр бар күнүнө. Эми алардын 12 тойго барам, Кудайга шүгүр барам, бирок көбүсү достордун тоюна барам. Тааныштарым, туугандарым тоюна барам. Ошентип 12 болуп кетет, бирок анын арасынан баары акча төлөбөйт. Кымбат деле акча албайбыз. Эмнен көрүштөйүн эми? Кадимкидей эле. Анча-мынча дегендей. Биздин деле акча түгөндү. Бирок кандайдыр бир мүмкүнчүлүктөрдү издеп, элге жардам берели деп бир идеяларды чыгарып жазып атабыз. Анда көрө албагандар бар, билбейм, жаман жазат. А сөз тиет да баары бир, канчалык күчтүү болбосоң дагы, канчалык кыйын болбосоң дагы жаман сөз жүрөккө тиет. Ушинтип отургандан акырында стресс, артисттер ошон үчүн ичип кетет го. Стресске кабыл болот. Мына. Владимир көрсөң. Кадимкидей. Жумуртка, сүт. Самое необходимое. Блатной эмес. Келинчегим болсо кайын журтта. Түркүндө каникулга кеткен. Күнүн ысыгында кызым мен ошол жакта эле болсун деп жөнөтүп койгом. Ошол көрсөтөр деле эч нерсем жок экен. Бүттү. Каякты көрсөттүңбү? Канчам чечек. Биздин мен жаккан үй бүлөмө жетчүдөй. Алтындан жасалган посудаларым жок, достор. Бардыгы кадимкидей. Сураныч Ар кайсы жаман сөздөр жаза бербегиле. Эми сөз түрдө ит үрө берет, гербен жүрө берет деп сүйлөйбүз. Тигиндей сүйлөйбүз, мындай сүйлөйбүз, бирок баары деле жүрөккө тиет ал сөздөрчү. Өзүңөр деле элестетип көрүлө, биздин орозго коюп көргүлө. Ошол. Эмнеге дүрүшүнтүп?
Ачык айкын сүйлөшкүм келип кетти. Мамлекетти башчылар оңой албайт. Мамлекетти эл оңдойт. Качан коомчулук өзгөргөндө, ошондо бизге татыктуу башчылар келет. Президентибиз татыктуу болот. Өзүбүз бышып, коомубуз үнүгүп, ой жүгүртүүлөрүбүз өзгөргөндөн кийин анан татыктуу президентти тандайбыз. Ато каякта бир 1500 сомго алданып, 2000 сомго алданып сатып атпайсызбы турабы? Анан мамлекетти күнөө, анан тиги президент күнөөлүү, анан бул президент күнөөлүү. На самом деле өзүбүз эле күнөөлүүбүз. Өзүбүз үстүндө жашоого келгенбиз. Күнөөлөрүбүздү мойнубузга алалы. Мен да күнөөлөрүм көп. Мен деле алтын эмесмин. Бирок мойнума алган билемин да. Өз катачылыгымды достор. Ошол достор. Бирок умтулуулар жакшы. Мен да чоң үйдө жашагым келет. Бирок ошол чоң үйгө адал иш менен, өз эмгегим менен жетким келет. Буга чейин кымбат машинелерди айдагам. Анын баары бири жок азыр. Бирок буюрса айдайбыз. Азыр максатым Гелинваген деген машина айдагым келип жүрөт. Буюрса айдайбыз аны дагы. Ошол туугандар, кабетпейсиңер. Баардыгыңарга ийгилик каалайм. Ден соолукта болгула, орозоңор кабыл болсун. Айтыңыздар маарик болсун. Бар болуңуздар.